качан гана ошол өзүн өзү ок тийип кулап калганга чейин эчтекени сезген жокмун. Мага чейин деле майда жаракаттар алгам, аларды билген деле жокмун. Алар душмандардын биздин ата мекен жерге басып куралчан кирип бизди аткылап атканын көргөндө бир эле сезим тигилерди жок кылуу болду. Кайтарыш, артына кайтарыш. 25 жаштагы Курмайбек Абдыкеримов Баткен облусундагы Достук чек ара бекетинде кызмат өтөгөн. Өткөн жылдагы кыргыз-тажик чек арасында куралдуу кагылышууда жараталган. Анда ок оң дарысынан кирип чыгып кеткен. 3 ирет операцияны башынан өткөргөнү менен ден соолугуна байланыштуу кызматынан четтетилген. Учурду алган жаратынан улам оң колунун кыймылы алсыз. Буга байланыштуу жөлөк пул алуу үчүн документ тапшырып бирок аягына чыга албай келген. Ызаланган жоокер социалдык тармак аркылуу бийлик өкүлдөрүнө кайрылууга аргасыз болгон. Тияк оор, бул жак оор. Ошонун башка сөзү албайм. Кыргызстандачы мул дарыланган эле лечин алган жатайын десең эле биз сени кабыл албайбыз, Бишкекке бар дейт. Ош мен өзүм Ош облусунун Араван районунун Төмөн айылдык өкмөтүнүн тургунумун. Ошол жактан эле Ош коорсоң биз сени карай албайбыз, сени караган укугубуз жок. Бишкекке бар деп ошон караталгам жок өзүмдү. Жүрөк пулга жетпей жүргөн дагы бир жаш аскер Исламидин Кубанычбек уулу дагы бар. Анын колуна миномет тийип манжаларынын сөөктөрү үзүлүп кеткен. Жаш жоокер ден соолугундагы майыптуулугу үчүн чек арадан кеткен. Бир колунан ажыраган мурдагы аскерге бир жолку гана кенемте берилгенин билдирди. Ден соолугунан ажыраган Исламидин болгону 23 жашта. Учурда эки аскер тең ден соолугунан ажырап каражатка муктаж болуп турган кези. Чаратым боюнча миномет тийген менин колумачы. Миномет тийип мына сөөктөрү жок мына колума азыр. Бул жактан чыгып кеткен. Московский районунан болупчу. Азыр эми ушул колум бир түрүп талып калат. Физический мындай жумуш кыймыл кыла албайм да, ашчачы. Ушул эле менин ден соолугум көйгөй ушул болуп атат. Анан эми ушинтип каламбы деп, анан эми жараксыз болуп чыктым ал жактанчы. Менде маселе азыр эми пенсия маселеси да. Анан группа, канчанчы группа берилет. Компенсация түсө эми баягы пенсия канча алам. Себеп дегенде мен эми үй бүлөлүк шартка байланыштуу да, үй бүлөдө эми жетишпестиктер болот, ар кандай кырдаал жагдайлар болуп турат экен да. Бүгүнкү замандын баатырлары. Коомчулуктан колдоо күткөн аскерлерди Ош облус башчысы Элчибек Жантаев кабыл алды. Облус башчысы жөлөк пул алууга көмөк көрсөтө турган убадалап 30,000 сом жардам көрсөттү. Ошондой эле документке шалаакы мамиле кылган медкызматкерлерге чара көрүлө турганын билдирди. Баткендеги согуштан жапа тарткан аскер кызматкерлерге көңүл бурула турганын убадалады. Бүгүнкү күндө ошол жагын чечип бере эле. Ошол жагын азыр чечип беришти мененкин. Эме кылып? Бүгүн ошол өзүңө керектүү тийиштүү мамлекеттик органдан тийиштүү корутундуларды алып бүттүңүз. Ооба. Жакшы. Хорошо, жарайт. Урматтуу мамлекеттик орган жетекчилери, мынакей айтылган маселелер баардыгы чечилдиби? Ооба. Кечээ мен ушул социалдык тармактардан мынакей ушул биздин бүгүнкү замандын баатырынын бир эмнекин маселеси чечилбей аткан уктум. Мен дароо эле мына өзүбүздүн кызматкерлери менен сүйлөшүп, ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, жергиликтүү мамлекеттик администрация башчысын бүгүн чакырдык. Мына ушул балдарды дагы бүгүн кабыл алып отурабыз. Чындыгында ушул баягы өзүнө тиешелүү корутундуларды мына буга чейин ушул бир ай болгон экен бул балабыздын ушул запаска чыккандан бери анан ушул баягы тийиштүү баягы МСЭК деп коебуз, ушул медициналык комиссия ушул жериндеги мына ушул жактын корутундусу боюнча маселеси кечээ ушул социалдык тармактардан өзү айтты. Жергиликтүү бийликтин бул аракети мурдагы аскерге жетиштүү эмес, анткени алдыда дагы операцияга муктаж, бирок ага каражат тартыштыгы тоскоол болуп жатканын айтат. Социалдык абалы да орточо оор болгондуктан ата эне бир туугандары менен бир үйдө жашоого аргасыз. Ден соолугун чыңдап алган соң дагы деле мекенди коргоо үчүн кызмат кылууга даяр экенин билдирет. Материалдык жактан жаман деп айта албайм, кудайга шүгүр. Жаман десем менден дагы төмөн жашагандар бар, кудайга шүгүр, жакшы эле. Эми азыркы учурда Россиядан бир операция кылышым керек болуп атат, бирок ал жака барган кичине тартыш болот каражат дагы, ал жака кайрылганда Россияда дагы бир эле Томский областында бар экен. Аны операция кылгандарчы. Онлайн консультация алдым эле, ошол жактан келишиң керек дейт. Ал жака барып эметкенге бир аз каражат жактан бир үй бүлөдө азыр 6 бир тууганмын. Мен уже 3-чү группада майып болуп чыктым. Менин бир тууган иним 2-топтогу майып бир үйдө жашайбыз баарыбыз. Үй бүлөдө эң улуусумун.
Мекендин чекарасын коргоп жүрүп майып болуп калган мурдагы аскерлердин иши боюнча тайын комиссия түзүлгөн. Буга чейин 2 жоокерге тең 3-чү топтогу майып тулукка чыгаруу боюнча чечим чыкканы белгилүү болгон. Бирок дарыгерлер аскерлердин дартын тастыктаган аныктамага кол койбой коюшкан. Травматолог көрүш керек болушулар бар экен. Ошону ошол убакта жак карабагандын белгиси эмне үчүн болгон ошол биз териштирүүлөрдү жүргүзөбүз. И эгерде ошол дарыгерлердин шалакылыгы болгон болсо, биз сөз судаларды жазалайбыз. 2022 жылдагы Баткен облусундагы тажик тараптын 2-чи рет куралдуу кол салуусунда жалпы 63 киши көз жумган. Анын ичинен 44-ү жашы 30га чыга элек аскер кызматкерлери болгон. Чек арадагы куралдуу жаңжалдан 206 адам жабыркаган. Чек ара кызматынын жетекчиси Уларбек Шаршеев буга чейин жаратылган аскер кызматкерлерине кенемте төлөнүп берилгенин билдирген болчу. Абдумалик Базарбаев, Белек Мусаев, Оштова.